саламатсыздарбы урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары урматтуу депутаттар азиз меймандар барыңыздарды бүгін бүгүн баш мейзамдың 30 жылдық ә, маарекеси менен куттуктайм урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары биз сиздерди бүгін ушул куттуу залга чақырып, ушул жерде иш чара өткөрүп негізге негизги маани маңызы биз Жоғоруда төмөндө сөз кылуучу баш мыйзамыбыздын кабыл алнгандыгына отуз жыл толсо дал ушул жерден тарыхый чечим кабыл алынган андыктан бүгүнкү жогорку кеңештин жетинчи чакырылышы отуз жылдык мааракени ушул залда сиздер менен белгилеп койбосок бул тарых кечирбейт болчу андыктан биз муну туура деп ойлай андықтан дағы бір жолы жағытты ә, жоғыр кеңістің атынан құттықтайым. Өз сөзімді мен айта мына мұна 30 жыл ішінде 5 майда қауыл алынған конституцияға 9 жолы өзгөрті кергізген жөнді сөз болу атады. 9 жолы. Анткен менен бұл конституция ашыға түсіз керек бұл ұйық құран емес, өзгөріге дайын дұшар болады, мезгілдің чақырықтары башқа, талаптары башқа. Маселе кайсы багытта өзгөрүп атат бул өзүнчө сөз анткени эң өкүнүчтүүсү эң коркунучтуусу биздин баш мыйзам көбүнчө ошол бир саясий топтун саясий кызыкчылыктын эркине каалоосуна жараша өзгөрүп келди бул да чындык мына акыркы жол өзгөртүүнү айта турган болсок мына эки жыл мурун өзгөрүүдө кыргызстанга ачык кыргыз элине талкуу менен айттык мынакей бүгүнкү баш мыйзам ушундай болуш керек бул учурдун талабы бул жерде эң негизги өзгөрүү өзүңүздөр билесиздер дайыма саясий жагы гана өзгөрүлүп келген ошол эле биздин беренелер көпчүлүк беренелер өзгөргөн жок ошол бешинчи майдагы токсон үчүнчү жылкы конституциянын негизинде эле калып келе атат өзгөрүүлөр бир он беш жыйырма гана берене көбүнчө төрт беш берене негизги беренелер ал кайсы өлкөнүн башкаруу системасы мына Бұна... буга чейин биз турмуштан сабак алдык дээрлик баардык президенттер өзүнөн көпчүлүк кемчиликти жоопкерчиликти алып салуу үчүн аткаруу бийлигинин башында турган премьер министрди күнөөлүү деп таап каалаган учурда жумуштан кетирип баардык күнөөлөрдү ошого төңкөп келді. Бұл тарых бұл чындық. бул жолу бүгүнкү президентибиз урматтуу садыр нуркожоевич жапаров баардык өлкөдөгү оң көрүнүшкө дагы терс көрүнүшкө дагы бир киши жооптуу болсун деп баардык жоопкерчиликти өзүнө алды тескерисинче алып мына мен жооп берем плюсуна да минусуна да деп бул эң чоң Артықшылық. андан сырткары сөз эркиндиги боюнча айта турган болсок мына бизди қалайбы, каалабайбы көпчүлүк оң терс ылайыгы келсе дагы келбесе дагы ачуу таттуу сөздөрдү айтып келип атат бүгүнкү күндө кыргызстанда сөз эркиндиги бар мындай сөз эркиндик көпчүлүк өлкөлөрдө керек болсо биздин кошуналарда дагы аймакта да жок бирок маселе ошол сөз эркиндигин биз кандай пайдаланып атабыз жоопкерчилик сөз эркиндик менен катар ошол сүйлөнгөн сөздүн сүйлөнө турган сөздүн жоопкерчилиги ойлоп атабызбы бул башка сөз мына парламентти да бүгүнкү күндө сындап атышат керек болсо өзүбүздүн арабызда сындагандар бар бизде парламентте эркиндик жок демократия жок дегендер мен айтат элем каалагандай сүйлөп атат каалагандай сындап атат ушу өзүбүздүн арабызда деле де ушул жерде сөз берілбесе ушул жерде айтылбаса микрофонун өшіріп сөзүн тыйып қойсақ анда айтса болады эле каалаган учурда каалагандай Бұл факт мына сөз еркіндігі бүгінгі күндө парламентте ашық демократия бар көпшілік өлкөлөрдө мына постсоветтік советтик айта турган болсақ Бүгін күндө биздин кыргызстандын парламентінде дээрлик эркин парламент жок муну ачык айтышыбыз керек бул дагы биздин кыргыз элинин бактысы ушул жерге келіп, эл ел шайлаған эл өкүлдөрү келип ушул жерде ачуу таттуу сөзді коомчулукка элге ушул бийик трибунадан айтып атат бул чоң жетишкендик биз дайым эле терс жактарды айтканга ұшыл терс көрүнүштөрдү кемчиликтерди айтканга алабыз тилекке қарышы аздыр көптүр оң жақтарыбызды жетишкендиктерибизди айтуудан карманабыз ошон үчүн мен айтат элем бүгүнкү күндөгү баш мыйзам сексен пайыз кыргыз эли колдоп кабыл алынган баш мыйзам биз каалайбызбы каалабайбызбы ушул баш мыйзам менен бүгүн жашап атабыз жашай беребиз дагы бир өзгөрүүлөр болушу мүмкін, ал учурдун талабы болсо дагы өзгөрөт бул дагы четке кагууга болбойт мына бул жерде мурдагы төрагалар турушат отурушат жаман мыйзамды жакшы башкаруучулар жақшы иштетсе болот Жақшы мыйзамды жаман башкаруучулар бұзу иштетсе болот Бұл дүйнөлүк белгилүү sayasatçıların aytkan sözleri. O için en birinci gezekte biz bardağın baş mizamga şıltavay, ba baş mizamga da günölü vay, bardağın çetekçiler, kaysıl uçurdun çetekçisi olmasın. O şol oşol o şol uçurduğun, o şol saattın çetekçileri öz abiyeri üsmenin adlet tülükü hakikatta başlayıp iştesek kanistüsüde hiç ayıp yok da oylayın. Bayağı Kırgız'da jak söz var. орок оралбаган ороктан тандайт дейт Өзүңүздүн колубуздан иш келбей туруп элдин талабын канааттандырбай туруп ошого баш мыйзамды же башка мыйзамдарды шылтоолоп ошого одара салуу дагы бул жеткен адилетсиздик деп мен билем андыктан ә, бүгүнкү парламент кыргыз элинин талаптарына жооп берген өлкөбүздүн жаркын келечегине багыт алган Елдің каалоосундагы учурдун каалоосундагы мыйзамдарды мыйзам долборларын қарай берет және ошондой долборлардың үстүндө иштейт деп мен терең ишендирем баш мыйзамыбыз бар туубуз бар гербибиз бар Біз бүгін күнде толық көз карандысыз жашасын улуу қырғыз елім, жашасын улуу кыргызстаным рахмат